Иштеп турган 250 000 долларга татыктуу болгон эки этаж үй 5 сотук жери менен гостевой дом постоянный кардарлар менен кошо сатууга чыкты. Баасы срочно болгондуктан 175 000 доллар деп атат. Бишкек шаарынан квартира үйгө болсо дагы алмашуу жолу болот, шарттарга байланыштуу Бишкекке кетүүдө. Бул жерден ала турган болсок, лыжный база, горячий источник, аэропорттун жанында жайгашкан, Каракол шаарында. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн, достор, мына аэропорт жаныңыздарда. Аэропорттон бир светофор келип туруп эле, мына Бекболот көчөсүнөн оңго бурулсаңыздар, сатылып аткан үй ушул жерде жайгашкан. Сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына аэропорт көрүнүп турат, желек, достор. Аэропорттун түбүнөн түштүңөр дагы, бул жерде гостевой дом, бүт баардыгы азыркы учурда условия даяр, 5 сотук жер менен. Ар жагы лыжный базага оңго бурулуп чыксак болот, сол жагында горячий источник, Ак Суу жагына кетсек болот. Жаныңыздарда эле мына мечит бар, намазды окуп, ишти кыла берсеңер болот. Бул жерде 5 сотук жери, 237 квадрат метр үйү менен кошо. Мына, достор, коро чекчеген навес, сол тарапта да гостиный дом, маңдайда видеонаблюдение, полный эки кабаттуу үй. Оң жагында дагы мына сырткы ажааткана, достор. Анда эмесе азыр ичин көрсөтөлү. Мына анда эмесе, достор, оң тарапка кире турган болсок, баардык шарттар бул жерде бүт түзүлүптүр. Очокканадан түз өтүп кете турган болсок эле, мына умный печка, отопление кирген толугу менен. Түз өтө турган болсок, мына отундар кышка даяр, отункана. Бул жагында дагы отун, тезектер, ар жагында дагы. Бул жерин ала турган болсок, көмүр мына уже даяр, достор, келип эле жага бересиңер. Үйдүн арт тарабында да мына кошуна менен мыйзамдуу чектер сакталган, достор. Азыр отдельный временка сын эле көрсөтөбүз. Отдельный отопление кирген, достор. Бул жерде мына биринчи бөлмөсү, телевизор бар, пластиковый терезелер. Мына оң тарапка өтө турган болсок, бул жеринде дагы бир бөлмөсү. Бул жакта эле азыр гостиницада жаткандар бар. Бул жерде сегиз, временка сында эле сегиз место. Мына, достор, арт тарабына өтө турган болсок, тапчан, сейилдеп отура турчу. Жашылдандырууга, гүлдөргө аябагандай үй ээси көңүл бурат экен. Жашылдандыруу бөлмөсү. Мына, достор, кире бериш оң жакта ушундай кооздук. Киргенден кийин эле мына өтө кооздук менен үй, аура өтө мощный экен, достор. Кийимдер илинүү, илгенге кийим илгич. Анда эмесе азыр сол тараптан кухняны көрсөтөлү. Мына, достор, бул жерде кухня орун алган. Кухняда эле гүлдөргө баа бериңиздер, абдан кенен болгон. Биринчи кабатта раздельный санузел дер, мына туалет. Бул жагын ала турган болсок, достор, жана ошондой эле бул жагында душ, автомат, машинка, баардык шарттар үйдө түзүлгөн. Мына, достор, түз өтө турган болсок, азыр бул жерде беш эме бар, спальный. Бул жерде бешөө адамдар азыр жатканына байланыштуу тарта алган жокпуз. Анда эмесе экинчи кабатты көтөрөлү. Лестница лар болсо өтө сапаттуу. Мына, достор, экинчи кабатка чыга берет бара жаткан жактагы кооздукка көңүл буруңуздар. Гүлдөр бул жагында, өтө жаратылыш, чоң бийик эки терезелер орун алган. Экинчи кабат сол тарапка өтө турган болсок, мына бул жерде дагы конок бөлмөсү, конок тосуу бөлмөсү. Оң тарабын ала турган болсок, бул жагында да конок тосуу бөлмөсү. Экинчи кабатта да раздельный эки санузел, туалети менен мына кенен болгон, конокторго атайын ылайыкталган. Жана ошондой эле мына экинчи кабаттын бул жерде душ. Түз өтө турган болсок, мына, достор, бул жерде бир бөлмө орун алган. Байланыш номери 0500 33 19 59 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, достор, готовый бизнес, готовый гостевой дом, аэропорт десең аэропорт, ысык суу, ошондой эле лыжный базага ылайыкталган жерден үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.